Салам, достор, кандайсыздар? Сом менен төлөгөн дагы бир сайтка кирип жатам. Азыр көрсөтүп берейин. Бул сайтта дагы сиздер киргениңиздерде эле сиздерге 50 сом берет. Анан күндүк кирүү бонусу 10 сом болот экен. Сиздер кирип эле, сиздерге 50 сом түшөт бул жерге. Андан кийин бул жерди бассаңыздар, мен уже алып койгом, еще 10 берет. Анан бул кенч деген жерди бассаңыздар, Телеграмга барат. Телеграмда кошумча ушул жерден акча ала турган кошумча бонустарды берип турат. Анан бул жерде биз тарифтерин алып иштейбиз. VIP 1 тарифи 300 сом турат экен, 90 күн иштеп берет экен, күнүнө 60 сомдон. Ошондо жалпы 90 күндүн ичинде 5400 сом иштеп берет экен. Андан кийинки тариф 600 экен, 90 күн иштейт, 150 сомдон күнүнө түшүп турат, 13 500 түшөт экен. Андан кийинки 1200, 90 күн иштейт, 320 сомдон түшөт экен. Андан кийинкиси 2500, 90 күн иштейт, күнүнө 715тен түшөт. Баардыгын карап чыксаңыздар болот. Бул тарифтер ачыла элек экен. Ушул жерге чейин 10 000 сом салсаңыздар, мисалы үчүн, күнүнө 3300 түшүп турат экен. Ушул жерге чейин карап чыксаңыздар болот. Бирок өзүңүздөр көрүп тургандай, аябай чоң процент менен төлөп берет, ошондуктан риск бар экенин дагы унутпаңыздар. Анан сиздер бул жерге акча толуктоо үчүн, акча салуу үчүн толуктоо деген жерди басып, 300, 600, 1200 кылып салып алсаңыздар болот. Мисалы үчүн, 600дү тандап, мынакей, бул жерде жазылып турат: минималдуу толтуруу баасы 300 сом, келүү убактысы 5-30 мүнөттүн ичинде келет экен. Ушул убакыттын ичинде акчаңыз келбесе, жардам үчүн онлайн карталарды тейлөө кызматына сөзсүз кайрылышыңыз керек экен, жазып коюптур. Эми төлөм деген жерди басабыз. Басканыбыздан кийин, мынакей, 600, бул жерден копировать этип аласыз. Оптима банкка салат экенсиз, номер карта бул экен. Ушуну копировать этип, ушул картага салып, анан код перевода, комментарийге жазып кое турган жерге ушул кодду сөзсүз жазып койсоңуз, белгилүү болот экен. Же болбосо бул QR кодду копировать этип алып деле ушул жака которсоңуз болот. Анан бул жерге которгонуңуздан кийин чекти жөнөтүп, анан бул жерди басып койсоңуз болот. Ушундай, достор, ушинтип бул жакта толуктап аласыз. Анан бул жерде команда деген бөлүмгө кирсеңиз, мисалы үчүн, бул жерден өзүңүздүн реферальный ссылкаңызды алып, адам чакырсаңыз болот. Биринчи линиядан 30, экинчи линиядан 2, үчүнчү линиядан 1% түшүп турат. Ушундай экен, достор. Ушундай кылып, бул жерден ссылканы алып, ушул ссылка аркылуу адам каттасаңыздар болот. Артыңыздардан келген адамдардын, биринчи өзүңүздөрдүн артыңыздардан келген адамдардан 30% түшөт. Мен да ссылканы тиги комментарийге коюп коем. Анан бизде бул жерде 90 күн иштеп бере турган, саат сайын 2,5 сом түшө турган, күнүмдүк киреше 60 сом болгон тарифти бүгүн сатып алдым. 300 сомдук тарифти сатып алдым. Эми мен бул жерден акча алуу деген жерди басып, акчаны алайык. Оптима банк, сиздерде кайсы банк бар, ошону белгилейсиздер. Мисалы үчүн, Н банк болсо, анан кийин банктын аталышын жазат экенбиз бул жерге. Банктын аталышы, анан бул жерге Н банк картабыздын карта номерин жазып, анан сактоо деген жерди басабыз. Достор, азыр акчаны чыгарабыз. Банк эсебиме жана түшүндүргөн боюнча киргизип алдым. Азыр бизде 2060 сом бар. Бул жерге 2060ты жазып көрөйүн. Анан тапшыруу деген жерди басайык. Андан мурун минимальный акча чыгаруу 300 экен, 20% комиссия алат экен чыгарып атканда. Акча чыгаруу 9дан 5ке чейин экен, 24 сааттын ичинде түшөт экен. Азыр тапшырууну басып көрөйүнчү. Сегиз, сөзсүз 2000 деп толук сумманы жазыш керек экен. 2060, 2050, 2100 деп жазганга болбойт экен. Тапшыруу деген жерди бастым, акча кетти, акча кетти. Акчаны чыгарууга койдум. Бул жерден акча түшкөндөн кийин видеону улантам.